Достор, сатууда эки комнаталык квартирабыз. Баасы деле ыңгайлуу, баасын аягында айтабыз, ээсинин номерлерин коебуз, местолор, адрес, локацияларды көрсөтөбүз. Локация эң сонун жерде жайгашкан. Бул жагын тартып коюң, бул жагы да күнгө караган эки комнаталуу биринчи комнатабыз, көрсөтүп коюң. Бул жагы Манас, Ленин мектептин арты, Заводской жак, Заводской деп коет бул жерди. Заводскойдо эки комнаталуу домубуз. Бунун биринчи комнатасы. Экөө жагы тең күнгө караган, аябай сонун, аябай ыңгайлуу, ремонттору бүткөн, вайфайлар түшүрүлгөн, газдар иштейт, паровой отопление иштейт. Паровой отопление баардыгында деле жок. Ушу санактуу эле адамдар киргизген паровой отопление. Анан канализация ремонттор иштери, канализация иштери жүрүп жатат. Кудай кааласа, быйылкы жылдын эсебинен канализация баардык домдорго беребиз деген жакшы ой максаттары бар, иншалла, болуп калат. Бул жагын көрсөтүп коеюн, бул жагында балкон, бул жагы деле күнгө караган кирпичный домубуз бул. Кышта ысык, жайында салкын. Ошондой бир жаш балдар ойной турган аянтчасы бар бул жагында. Адрестерди аягында көрсөтөбүз, туугандар. Бул жакты тартып коюңуз. Бул жакта кухнябыз бар, санузелибиз бар. Бул жака басыңыз. Кухнябызды тартып өтүңүз биринчи. Газдар иштейт, туугандар, светтер бар, паровой отопление кирген. Бул жактарды тартып коюңуз. Бул жак санузел. Бул жак боло турган болсо кладовка. Ар дайымкыдай жайкы, кышкы бут кийимдерди коюп жайгаштырып. Анан азыр силерге адрестерди точно айтып өтөбүз, туугандар. Адрестерди айтып, түшүндүрүп, дагы керектүү маалыматтарды беребиз. Сыртка чыгып көрсөтөбүз дагы, боло турган, келе турган локацияларды, жолдорду көрсөтүп, бул жагы акимчилик, бул жагы мэрия, бар жокко ыңгайлуу мектеп, садик, бар жогу жакын жерде жайгашкан, туугандар. Эки жагы тең мечит бар, туугандар, келе бересиңер, Кудай кааласа, ээсинин номерин коебуз, сүйлөшөбүз. Азыр адрести бир силерге көрсөтүп өтөйлү. Достор, азыр көрсөткөн үйүбүз, көрсөтүп өткөн үйүбүздү маалымат берип коелу. Бул жагы кирпичный дом болгон. Бул жагы үчүнчү этажда, биринчи подъезд, үчүнчү этаж. Квартира 48, алтынчы дом деп коет, кышта болгон бул жагында. Достор, адресибиз бул Заводской. Заводскойдун ортосунан бул жакта, бул жак Кубанч рестораны, ушу акимияттан туура келгенде сол жактагы домубуздан акырында сол жака чыгабыз. Үчүнчү этаж, эки комнаталуу 48-квартирабыз сатууга. Бул жакта кызуу иштер жүрүп жатат. Канализация, таза суу иштери жүрүп жатат. Быйылкы жылдын эсебинен кирет, иншалла. Бул жагында дагы калган адрестерди көрсөтөбүз. Бул жагында мектеп бар, садик бар, Ленин мектеп, Манас мектептин арт жагы, налогийдин жамма жан кошунасы деп койсок дагы болот. Ушу Заводскойдо домубуз. Баасына келе турган болсок, баасы 37 000.